Assalomu alaykum. Edingiz qandaysiz? Yaxshimi? Kelibsiz. Rahmat, rahmat. Sog'ligingiz yaxshimi? Uylar tinchmi? Rahmat, rahmat. Биздин Жалал Абад областыга келишиңиз менен Rahmat, rahmat. биз кырсанбыз. Куш келипсиз. Rahmat. Өзбекстан Республикасынан Жалал Абадка делегация келди. Курамы 50 кишиден турган делегацияны Наманган облусунун акими Шавкатжан Абдуразаков жетектеген. Аларды Нокен районундагы маданият өткөрмө бекетинен Министрлер кабинетинин Жалал Абаддагы өкүлүнүн орун басары Мамасалы Акматов баштаган жетекчилер тосуп алды. Бүгүн бизде кубанычтуу күн, себеби мына боордош бир тууган элибиз Өзбекстандын Наманган областынын чоң 50 адамдан турган делегация, башында губернатору Шавкатжан Шакиржанович баштаган бир топ чоң делегация келип отурат биздин Жалал Абад областына. Алар Министрлер кабинетинин Жалал Абаддагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абсатар Сыргабаев менен жолугушту. Тар жана кең чөйрөдө өткөн жыйындын алкагында эки өлкөнүн мамилесинин ар тараптуу өнүгүүсүнө багытталган маселелер талкууланды. Буга чейин жолугушуу 2 ай мурда 30-31 март күндөрү Наманган областында жогорку деңгээлде өткөрүлүп, бир катар келишимдерге кол коюуга жетишилген. Түзүлгөн тыгыз жана ишенимдүү бардык байланыштар стратегиялык мүнөзгө ээ. Алдыдагы биздин милдет мына ушул тармактардын, биргелешкен долбоорлордун ыраттуу өнүгүүсүн ишке ашыруу. Бардык аракеттерибиз кыргыз-өзбек элдеринин ортосундагы мамилелердин чыңдалышына жол ачаарына ишенебиз. Эки тараптуу сүйлөшүүнүн жүрүшүндө чек ара өткөрмө бекеттеринин ишке кирүүсү, текстиль тармагы, соода саттык жана жеңил өнөр жай тармагын өнүктүрүү маселеси ортого коюлду. Sizlarga mehmonga kelib, mana shu Силерге конок болуп келип, Жалал Абад облусунун мүмкүнчүлүктөрүн көрүп, бул жакта кандай иштерди бирге аткарууга болорун, эки тараптуу достукту кантип бекемдесе болот деген максатта келип калдык. Maqsadda tashrif buyurdik. Ал эми мындай кызматташтыктын негизинде Наманган облусу менен чек ара бекеттеринин ачылуусу күтүлөт. Азырынча кошуна өлкөнүн эки чек ара өткөрмө бекети ишке кирүүгө даяр. Чек ара бекеттеринин ачылуусу өз ара байланышты чыңдап, экспорт жана импорт ар тараптуу биргеликте өнүгүүгө өбөлгө түзөрү күтүлүүдө. Albatta, Namangan viloyati Албетте, Наманган облусу чек араларды ачууну көздөйт. Биз азыр чек араларды ачууга даярбыз. Биринчиден, транспорт, логистика, документ иштерине жеңилдиктер жаратылат. Yo'nalishlarida yengilliklar yaratiladi. Белгилей кетсек, Өзбекстандан делегаттар 2 күндүк иш сапардын алкагында Жалал Абадка келишкен. Алар биринчи күндө Жалал Абад жана Сузак районундагы бир топ ишканалар менен таанышты. Ал эми эртең делегаттар Наманган — Жалал Абад кызматташтыгы бизнес форумуна катышмакчы. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, «Регион».